Алладан сурап, дуа кылыңыздар, эй. Уят эмеспи, 2 миң мусулман экөөңөр мына жака чыгып алып элди, эй, уятпы? Мына эл эмне үчүн келип атат? Урматтуу жамаат, анан биз азыр кирип чыктык. Депутаттар төрага саат 3кө киргиле деген. Азыр саат 3кө кайра киребиз биз төрагага жолукканы. Анан мына жерде, туугандар, суранам баарыңыздардан. Каждый өзүнүн поступкасына жооп берет Алланын астында. Ма. Провокация бура турган жер эмес бул жер. Ар бирибиздин биздин жүрөктөн оюбуз. Ошол жердеги биздин бир туугандарды эсен аман ошол жерден алып чыгып кетүү. Ошол жердеги биздин бир тууган кыйналып аткан аксакал, жаш балдар ошол жерде анклавда калды, канча биздин эл журт. Ошол маселеси бул жакта козголуп атат азыр. Ошо обсуждение болуп атат. Ошого зикир кылып, дуа кылып туралы, э, Алла, ушу жеңил кылгын. Э, Алла, ушуну бүгүн өзүңдүн жума күнүң жакшы бир жеңилдигиңди кыл деп. Эмне жерге келип чөчөк короз болосуңар бири-бириңерге? Күчтүүңөр баштан отур, төрт кишини сал Алланын ыраазычылыгы үчүн. Бензиниңди куй, айда машинаңды. Баткенге бар эр, патриот болсоң, Баткенге бар, ошол жерден бөлүп берет. Сен бияка бар, сен бияка бар. Э, канча машина чогулуп кетти мына жерде. Ана группабыз чогулткандар, Баткен область боюнча район райондор чогулуп атат мына жерде. Район райондор ким 500 берет, аны ар ким өзүңүздөр райондор бири бириге тааныгандар чогулуп алып уюштуруңуздар ошол маселелерди. Анан азыр биз муну билебиз төрагадан сурап туруп. Түштөн кийин да самолет учушу болсо, ГУМПОМУЧту через самолет учурганга аракет кылабыз. Себеби машиналар өтө албайт ар жака, билесиздер. Ошону дагы уюштуруп атабыз азыр. Ана райондор мени таанып алыңыздар азыр ушул жерде. Эгерде ГУМПОМУЧ уюштурулуп, мына райондорго деп чогулсаңыздар, представительдер, келиңиздер. Азыр биз 10 киши кирип депутаттар менен жолугуп сүйлөшүп чыкканбыз. Эгер дагы мынабы ок дары тийгендерге же башка самолет учуп калса, ошолордон ГУМПОМУЧтарды учурайлы, жөнөтөйлү. Ушу ар бир райондун представительдери жана ичиге кирген, аз саат 3тө кайра киребиз. Анан мына жерде, жамаат, биздин ниетибиз эмне эле бул жерге келген? Анан мына кылып атканыбыз уят, шерменде, дүйнө жүзү көрүп бири бирибизди ушинтебизби, э, субханалла. Келиңиздер, бир мындай жакшы бир өзүбүздүн жакшы жагыбызды көрсөтөлү. Бирөө сүйлөп атканда экинчибиз угуп турайлы. Бирөө сүйлөп атат, бул жерде сен мындайсың, сен провокатор. Жок, бир туугандар, бири бирибизди сыйлайлы, иншалла. Келиңиздер. Бири бирибизди сыйлап, бирөө сүйлөп атканда угайлы. Анан баягы депутаттын зарплатасы мынча, мынча, андай сөз кереги жок. Аны талкуулай турган убакыт келет, бирок бүгүн эмес. Бүгүн сиздер менен биздин оюбуз совсем башка. Туура. Туура, жамаат. Туура, конечно. Ошон үчүн тынч гана анан ынтымакка келели, айланайын, суранам, жамаат. Ынтымакка келели.